Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Урматтуу мусулман бир туугандар, аалым кишини шайтан алейхи лаана зына, арак, тамеки жана башка күнөөлөр менен азгыруусу мүмкүн эмес. Себеби Куранда Аллах Таала: бисмиллахи рахмани рахим, Аллах Тааладан, Аллах Тааланын пенделеринин арасынан көбүрөөк корккону уламалар деген. Демек, уламалар бул күнөөлөрдүн баардыгы Аллах Тааланын алдында чоң күнөө экенин билет дагы, бул күнөөлөрдү жасабайт. Бирок шайтан алейхи лаана башка жол менен уламаларды азгырып, Аллах Тааланын нааразылыгына ээ кылат. Ал кайсыл жолдору десе, көрө албастык жана ичтардык. Башка бир аалымдын ийгилигин, жетишкендиктерин көрө албай жүрүп, бул дүйнө менен кош айтышып, Аллах Тааланын нааразы кылган бойдон көз жумат, бир туугандар.